Мынакей. Ушинтип пайгамбардын тарыхы. Бул күндөрдө өтүп кете турматтуу бир тууганым, эмдиги жылда келет, бирок анда ким бар ким жок. Эмдиги эмес, эртеңге ким бар ким жок, чынбы? Өткөндө бизге мындай суроо түшкөн. Ассаламу алейкум устаз дейт. Давачылар барган жерде ошол айылда кабыр азабы токтоп турат дегенди кандай түшүнөбүз дейт. Мен ушундай текстти билбейт элем, анан мен чоңдордон сурадым. Даваттын ошол бузурктарынан сурадым мен. Ушундайды мен билбей атам, балким мен илим аз билбей атам ошону десем, ал жок бизде дагы дейт. Болгону карапайым давачыгер айтып аткан маселе чаташтырып алат. Илгери баштаганда билесиңерби? Иблис рахматулла алейхи деп сүйлөй беришчү. Анан ал жок болуп кетти. Ошондой болчу да, башында сен билбес айта берет да. Эми ал билбейт болчу да, анан айтсам айта күлөт андай жок да деп. Жок экен, мен эле билем, просто сизден сурап коеюн дедим десем, жок дейт. Болгону жанагы кимдегин фисабилла баскан болсо, ошол фисабилла болгон чаңга тозого отуруп арам деген сөздөрдү бөлөкчө айтып алса керек деди да. Анан бирок ошондой эле берде кабыр азабы токтоп турат дегенден кийин мен кабыр азабынан сактай турган нерселер жана кимдер кабыр азабында кыйналбайт деген жооп боюнча бир-эки маалымат айтып бергим келип турат, урматтуу бир тууганым. Биринчиси, кабыр азабынан эмнелер сактайт бизди? Намаз сактайт, зекет, орозо, фе'лул хайрат, жакшылык иштерди кылуу, садака берүү, сила, туган урук менен катташуу, вал маруф, адамдарга жакшылык кылуу, вал ихсан илен нас, адамдарга ихсан кылуу, ушулар сактайт. Бул хадис бар. Хадис имам Табарани, Ибн Хиббан, Хаким риваят кылып, имам Захаби ошого эмне муафик болгон Хасан хадисте мындай келет да. Пайгамбар алейхиссалам айтат: "Менин жаным, рухум колунда болгон зат касам ичип айтам" дейт. Пенде дейт, адамды көмүп кетип аткан учурда алардын кетип аткан кепиштерин үнүн угат дейт. Эгер ошол адам момун болгон болсо дейт, намаз башында турат. Зекет оң жагында, сол жагында орозо турат дейт. Кылган жакшылык иштери, маруф ихсандарынын бардыгы бут алдынан тосуп турат дейт. Фаюта мин кибали раасихи. Анан мунун башынан келинет. Эми кабыр азабын башталганы башынан келгенде фатакулу салату лайса кибали мадхал. Мен тараптан ага жол жок деп айтат дейт. Кабыр азабынан намаз турат го баш жагында. Ошол баш жактан жок, сен киргенге бул жерден жол жок деп намаз айтат дейт. Оң жагына келет, зекет айтат, бул жактан сага жол жок деп. Сол жагына келсе, орозо тосуп калат, сага бул жактан жол жок деп. Бут жагынан келейин десе, кылган жакшылык иштери, фе'лул хайрат, маруф иштер, ихсандардын бардыгы сага бул жактан жол жок деп тосуп калат. Кабыр азабы ушул адамга келбейт дейт. Эгер намаз тургузулган болсо, зекет риясы жок болгон болсо, мына ушундай болот дейт. Башка бир хадис имам Ахмад Табарани риваят кылган хадисте айтат, урматтуу бир тууган, периште дейт, намаз тараптан келсе намаз кайтарат, орозого барса орозо кайтарып, жанагы кабыр азабын бере турган периште келген учурда ага жолду бербей коет деген, ушулардын бардыгы ушул бир хадис урматтуу бир тууган келет экен. Экинчиси, андан кийинкиси алистиадату биллахи мин азабил кабри, Аллах Таала мени кабыр азабынан сактай деп дуа кылып жүрүү керек болот дейт. Пайгамбар дуа кылган экен: "Аллахумма инни а'удhu бика минал ажзи вал касали вал жубни вал бухли вал харами ва азабил кабри." О Кудай Таала, мен сени менен алсыз болуп калгандан, жалкоо болуп калгандан, коркок болуп калгандан, сараң болуп калгандан, карыганда алжып улгайып калгандан жана кабыр азабынан сени менен сактанамын, мени сакта деп суранат экен да. Анан кээ бир адамдар кабыр азабы жок деген таң кала бересиң. Ушунча пайгамбар сактанам деп айтып атса, кабыр азабы жок десе, анда пайгамбар афирист деген сөз болот да. Чынбы? Эмне алдап атасыз? Кабыр азабы жок. Сен эмнеге сактанам деп айтып атасыз деген сөз болот деп таң кала берет. Кантип кабыр азабы жок болот кыяматта? Акырет мына эмеде барзак кабырда мисалы урматтуу бир туугандарым. Бир канча хадистер келет да. Ошондой эле бизде жаназа намаз деген бар. Жаназа намаз окугандан кийин эмне ушуну сакта кабыр азабынан башка кыл деп эмне урматтуу бир тууган дуа кылабыз. Кийин кимдер кабыр азабынан куткарылат десе, биринчиси шейит кеткен адам, урматтуу бир тууганым. Шейит кеткен адам. Айтат да, пайгамбардан сурашты: "Ма балул муъминина юфтануна фи кубурихим илля шахида." Эмне үчүн кабырда дейт шейиткан азапталбайт, кабыр азабы менен калгандар азапталышат деп сураганда, "Кафа би барикати суюфи ала раасихи фитнатан."
İmam Nesai rivayet kılgan 2055 hadiste aytılат. Al deyt, anın başında kılıç çaltıldak turgandığı buğa жетişti fitne oldu deyt da. Zaten buğa kavur nazavının fitnesi var deyt. Bu soğuşqa girdi. O şeyden canı get şehit boldu. Oşol buğa fitne bolğon boçu, oşol buğa жетişti deyt. Mamleket egemendүүлүгүн, диндин бүтүндүгүн, биримдигин коргоп шейит кеткен адамдарга урматтуу бир тууган, диндин калима, Кудайдын сөзү баарынан жогору болсун деген ниетте шейит кеткен адамга кабыр азабы болбойт дейт бу жерде. Бул биринчиси. Экинчиси ал-мурабит фи сабилиллахи таала. Аллах Тааланын жолунда мамлекеттин чегарасында турган адам. Мамлекет, мусулман мамлекет, чегарада турган адам, мына ушул дагы ошол жерде өлсө, бул дагы кабыр азабына түшпөйт, урматтуу бир тууганым. Бул боюнча пайгамбар алейхиссалам айтат: "Рибату яумин ва лейлатин хайрун мин сиями шахрин ва қиямихи." Мамлекеттин, мусулман мамлекеттин чегарасында динди коргойм, мусулман элди коргойм деп турган, бир сутка турган адамдын дейт, бир айлык орозодон жакшыраак, бир айлык тахажжуттан жакшыраак бир күн турганы дейт, бир сутка турганы. Ва ин мата жара алейхи амалуху аллази кана яъмалуху. Эгер ошол жерде мурабит болуп турган болсо, өлсө дейт, анда ошонун амалы кете берет дейт. Сообу үзүлбөйт дейт. Алиги сөз бар го. Эгерде бир адам өлсө, 3 адамдыкы токтойт, калганы кетет деген сөз бар го. Үчөө эле деген сөз эмес булчу. Ошол жерде үчөөнү айтып атат да, урматтуу бир тууганым, ha? Кимде-ким салих амал кылган болсо улана берет, балдар улана берет, илим улана берет дейт го. Үчөө деп атканы үчөө гана деген сөз эмес да. А бу жерде мурабит айтып атат. Кимде-ким Кудай жолунда чегарада туруп өлгөн болсо, мунун амалы да уланып кете берет дейт. Андан кийинкиси ва ужрия алейхи ризкуху. Жана рызкысы дагы буга бериле берет. Анткени шейиттер тирүү урматтуу бир тууганым. Куранда келет го: "Ахяун инда роббихим юрзакун." Алар тирүү өлдү деп айтпагыла, булар рызкысын жеп турат астында деп. Андан кийин ва аминал фаттана, кабыр азабы буга болбойт. Фаттан деген бул кабырдагы фитне чыгара турган нерселер, булар буга болбойт. Андан сырткары мен мата бидаин батни, курсак ичи ооруп, сыртка көрүнбөстөн дарылаш, анализ чыгарыш кыйын, ичинде рак болуп, жана сыртынан көрүнбөгөн адам ичинде оору бар го. Ошентип ооруп өлгөндөргө дагы кабыр азабы болбойт дейт да. İçinde jarası var, içinde oğrusu var, içinde işigi var, sırtına çıkan eме därlep koysan kıyın. Oşunda oğru ölgöndөргө dagı mına uşunday. Antken wal mabtunu şahid, janagı kursak içi oğrup ölgönдөр bular şehit dep andan sırtkары men yaqtuluhu batnuhu falan yu'azzab fi qabrihi degen hadis Tirmizi'de Nesai'de kelir. Kim deyt anın kursak öldürgön bolsa kabırında azaptalbayt dep aytat urmattуу bir antkeni içi oğrugan emne öte jaman. Adam bil azıra oңоyраак bolup kaldı, birok ilgari учурда öte azı dele kıyın. Bıçak жеш керек, башка кылыш керек. Демек сыртында көрүнбөсүн, ички органдар ооруп өлө турган болсо бул дагы ушундай. Андан кийинкиси кыраату суратил мулк фи кулли лейлатин, ар бир кечинде Табарак сүрөсүн окуп жатуу ошундай экен. Суратул мулки дейт. Hiyel maniatu min azabil qabri. Bul İbn Umar'da bu aytkan sahih hadiste kelet, mülk sürösü deyt, bul kabır azabından saktay turgan, toso turgan sürö dep şintip ayt turmattı bir tuğanım. Abdullah bin Mas'ud aytat, kimde kim Tabarakellazi biyedihil mülk degen sürönü gün sayın okuy turgan bolsa kabır azabından tosulat deyt. Biz peygamberimizin uwagында mülk sürösün tosuuçu al-mani dep aytat elek degen urmatlı bir tuğanım. Şunday bir söz gelet.